бллхи миншайтан ражим бисмиллахи рохманир рахим ассаламу алейкум урматтуу мұсылмандар аллах таала куранда айтат Сілер ошо бири бириңерге динди эскерткиле айткыла түшүндүргүлө жеткиргиле албетте эскертүү айту имандуларға пайда берет дейт мына бүгүнкү темабыз кудайым буюрса хуснул хулук мусулмандын кулк мүнөзү мусулмандын деген темада сөз кылмакчыбыз иншаллах аллах таала биринчиден өзіме пайда берсін екіншіден сіздерге аллах таала куранда айтат астаубиллахалбетте эй ә, мухаммад сен улуу құлық мүнөздүн үстіндесің дейді. аллах таала пайғамбарымызды құранда мактаган не деп сен улуу құлық мүнөздүн үстіндесің деп пайғамбарымыз мухаммад алейхисалам ошол ә, бір күнү айша энебизге юсуф пайғамбар ушундай сулуу болған алла таала ошол жүз сулуулук жаратса ошонунон он он ә, он он бөлүгүн юсуф пайгамбарга берген бир ә, бөлүгүн башка адамдарга чачкан деп сүйлөгөндө айша энебиз сизден дагы сулуу эле алланын элчиси деп пайгамбарыбызга кайрылганда пайгамбарыбыз ооба менден да сулуу болгон бирок менин кулк мүнөзүм сулуу деп пайгамбарыбыз сыймықтанғанда аллах таала эмне дейт албетте эй мухаммад сен улуу кулк мүнөздүн үстүндөсүң деп алла таала ошо пайгамбарыбызды эмне мактаган аллах таала дагы ошол куранда айтат астаубиллаалимран сүрөсүнүн жүз отуз төртүнчү аята аллах таала айтып атат ачуусун сабыр менен баскандар жана адамдарга кечиримдүү болгондор эмне дейт булар ошол мага аллах таала өзү айтып атат мага сүйүктүүлөр ушулар дейт ошого мындай ачууну басыш керек да күчтүү күчтүү эмес ачуусу келгенде ошол ачууну баскан күчтүү күчтүү адам ошол болот да эми албетте сабырдуу болуу сабырдуу болуш менен келет сабырдуу болуу Сабыр болу, сабыр кылуу менен келет. Кечиримдүү болуу, кечиримдүү болуу менен келет. Акырын акырынан ошонун иншаалла Кудайым бүрса үйрөнүшүбүз керек. А дагы пайгамбарыбыздын хадистерine токтолсок, ва ана насин ради Аллаһанху кала ка расулуллаһи саллаллаһу алейхи ва саллям наси хулукан мұттафақын али ошол бухари менен муслим имамдарыбыз рываят кылган хадисте анас раил анху айтып атат андан аллах разы болсун пайгамбар алейхисалам дейт адамдардын ошол кулк мүнөз жагынан эң жакшысы эле дейт эң мыктысы эле дейт мухаммад пайгамбарыбыз ушундай улуу адам болгон ал киши ошондой элдерге сүйлөгөндө баян кылганда элге кайрылганда ушул жакшы жүз менен жакшы мындай бир ә, айтат го жүзү жарык экен деп ошол жакшы жүз менен нурдуу жүзү менен ушундай карап элдерге сүйлөгөндө ушул мухаммад пайгамбарыбыз мени жакшы көрсө керек эң бир ушул мени жакшы көрсө көрсө керек мухаммад пайгамбарыбыз деп ошо сахабалардын баардыгы пайгамбарыбыз көргөн адамдардын бардығы ушул киши ушул мухаммад пайгамбарыбыз мухаммад пайгамбар мени жакшы көрөт деген сезимде калышканда ошого мындай бир адамдарга бир кабак бүркөп же болбосо мындай дердейип керсейбей мындай бир жакшы пайгамбарыбыз айтатжүз ә, мындай жылмайып кароо дагы ошол жакшы садақа болот сооп иштерден болот дейт да кыргызыбызд айтат го түздүүдөн түңүлбө деп ошого мындай бир мындай бир кабагыбызды бүркөбөй адамдарга мындай бир жакшы жүз менен карап коюу дагы ислам шариятыбызда динибизде эмне өтө улуу сооптордун катарына кирет дагы эле ошол анас р айтып ататрасуллах саллаллаху алейхи васалам ولا شممت رائحة قط عطيب من رائحة رسول الله صلى الله عليه وسلم ولقد خدمت رسول الله صلى الله عليه وسلم عشرين سنين عشر سنين فما قال لي قط أف ولا قال لي شيء لما فعلت كذا وهل فعلت كذا متفق عليه وشول Анас радиялағанғы пайғамбарыздың ұлу сақавалардың бірі бұл ұшол энеси пайгамбарыбызга анас раанун энеси пайгамбарыбызга ошол анас разиу анхуну ошол кичинекей кезинде белекке берген сизге кызмат кылсын сиз тарбия, тарбиялаңыз деп ошол пайгамбарыбызга белекке берген пайгамбарыбызга ал ошол 10 жыл бою кызмат кылган эмне ә... дейт ал киши айтып атат андан аллах ыраазы болсун мен дейт қармап, көрбөдүм дейт жибекти жана парчаны дейт кездемени материалды мухаммад пайгамбарыбыздын колунан жумшагыраак бир дагы ошол материалды кездемени мен дейт кармап көргөн жокмун дейт караңыздарчы пайгамбарыбыз кандай назик адам болгон пайгамбарыбыз кандай жумшак адам болгон албетте пайгамбарыбыз күчтүү киши болгон бирок ошону менен биргеликте жумшак да болгон сабырдуу да болгон мээримдүү да болгон э жана эмне дейт мен дейт пайгамбарыбыз мухаммад алейхисаламдын жытынан дагы жыттуураак жытты эч бир өмүрүмдө жыттап көргөн жокмун дейт пайгамбарыбызга кудай тааланын мээрими түшкөн улуу адам болгон э ә? мен дейт эмне дейт ушул жыттап да көргөн жокмун дейт өмүрүм өткүчө пайгамбарыбыздын жытынан жыттуураак жытты эмне дейт мен жыттап да көргөн жокмун дейт жана дейт мен дейт ушул пайгамбар мухаммад алейхисаламга пайгамбарыбызга он жыл кызмат кылдым дейт он жыл кызмат кылдым дейт он жыл кызмат кылдым дейт ошондо ошо он жыл бою мага бир да жолу уф деп кыргызча айтканда өх ушу жазаттың го деген мааниде эч бир дагы сөз айткан эмес дейт бир дагы сөз айткан эмес дейт эгерде мен ә, бир нерсени туура эмес кылып койсом Емне үшін сен ушуну ушундай кылдың туура эмес қылдың деп дагы айтқана эмес дейт а мен бир қылбай кылбай койсом сен эмне муну эмне мындай кылбадың кылып койбойт белең деген дағы мааниде сөздерді айткан эмес дейт да мухаммад пайгамбарыбыз Емі албетте бұл киши өте улуу адам Бұл бул киши мухаммад пайгамбарыбыз ал пайгамбар болгон болгондо дагы хатамын набиин пайғамбарлардың мөрі болгон ошол себептен ә, бул кишиге өтө бир аллах таала улуу кулк мүнөз берген аллах таала өзү колдогон аллах таала өзү тарбиялаган аллах таала өзү коргогон эми ошондой эми кээ бир адамдар түшүнүп калышы мүмкүн да эми эмне анда балдарыбызга кызматчыларыбызга эмне биз дагы унчукпашыбыз керекпи же андай мындай деген бир ар кандай түшүнүктө калышыбыз мүмкүн бирок ошол албетте баягы ә, шариятыбызда динибизде турмушта мындай ақыл қалшап қарағанда деле негізі ушундай екен эми бала тарбиялаганда әлбетте, баланы сен өзің менен өзің бол өліп кетем мен сени эмне үйлөндүрдүм жайландырдым же болбосо өзүңдү өзүң бак деп эле жашынан баштап эле таптакыр эле дүнүйөгө түртүп же болбосо өзүң эме өзүң эле бол деп таштап койгон да болбойт шариятыбызда турмушубузда динибизде деле таптакыр таштап койгон да болбойт анан миллиондорду берип жиптерди алып берип чоң чоң особняк үйлөрдү сатып берип элитный үйлөрдү сатып берип кутурткан болбойт анда бала кутуруп кетет ошого мындай бир баланы окутуш бала да керек чокутуш да керек балага мындай колдон келген жардамды да бериш керек бирок көп эле эркелетпей өзү да оокат кылы оокат кылып кете тургандай кылып тарбиялаш керек да такыр таштап да койгон болбойт өтө эле көкөлөтүп эркелетип ийген да болбойт ошого кандай кылышыбыз керек иншаалла, колдон келген жардам да беришибиз керек ә, өзү да оокат кылып кете тургандай кылып ә, ачуу таттууну ысык суукту ә, акча кантип келет нан кантип келет баша кантип келет ошолорду дагы үйрөтүшүбүз керек жардам да беришибиз керек үйрөтүшүбүз да керек туугандар навас деген сахаба симандын ұлы аллах таала бул кишиден ыраазы айтып атат мен дейт пайғамбар алейсаламдан дейт мухаммад пайгамбарыбыздан емне қылдым дейт мен дейт сұрадым дейт алланын элчисинен сурадым дейт жақшылық соғыпты іштер жөнде сұрадым дейт жана күнөө үштер жөнінде сұрадым дейді. мухаммад пайгамбарыбыз айтты дейт аль бирру ошол Сопты иштер не эмне дептир пайгамбарыбыз хуслхулук мүн өздің жақшырағы дептір орой болбой мындай бір орой қорс, терс текебер кибир болбой Құтырып кетпей Айрықша, мына ошол биздин устаздарыбыз айтты ошол адам баласы көбөт екен құтырат екен бир уақта ошо байлыкка жеткенде адам кутуруп көөүп кетет экен бир убакта бийликке жеткенде көөп кутуруп кетет экен анан кийин үчүнчүсү ошол күчтүү мындай бир кудай таала ден соолук берген күч кубат берген мындай бир балбан адамдар ушу үч адам кутурат экен да башка эч ким кутурбайт деле кантип ошол ошого байлыкка жеткен учурда бийликке жеткен учурда күч кубатың толук учурда кутуруп кетпей кулк жақшы сақташы сакташыбыз керек экен ал эми күнөө нафсик, сенің ошо сезіміңді ә, пайда олған, жүрөгүңдө пайда олған бір сезім, сен мұны қылбағын, мындай қылба күнөө болот мындай қылба сен ұят болот деп ушундай сезім сенің тынчтыгыңды алат дептир мына ушул сезимди адамдардың билишин сен каалабайсың ушул ушул күнөө болуп эсептелет дептир да ошого иншаалла биз ушундай бир иштерди кылышыбызды адамдардын көрүүсүн каалабасак ошол ишти адамдар барда да кылбашыбыз керек адамдар жокто да кылбашыбыз керек ошого такыба деген сөздүн мааниси биз кудай тааладан көрүнө да коркушубуз керек көмө да коркушубуз керек бир чоң устаз ә, тарыхта айтылат шакирттерин өзін оқытқан балдарын сынаш үчүн силер мага тоок союп келгиле бирок эмне эч ким көрбөй турган жерде тоок союп келгиле деп сынамак үчүн 5 бир беш алты тоокту карматат экен анан баардыгы барып ошол союп келет экен бир гана жаш жигит сойбой ә, тирүү түрі көтөрүп келет экен анан эй ә, эмне болду сага эмне себептен сен сойбой келдиң десе устаз мен короого кирсем да кудай көрүп турат экен эшикке чыксам да кудай көрүп турат экен базарга барсам да кудай көрүп турат экен үйгө кирсем да кудай көрүп турат экен мен ошол кудай көрбөгөн жерди таба албадым ошол үчүн мен ушул тоокту көтөрүп келдим тирүүлөй дептир башкалары бүт союп келиптир анан ошо устаз сенден бир нерсе чыгат сенден келечекте кудай буюрса улуу аалым чыгат урук тукумуңдан аалымдар чыгат деп ошол шакиртине ыраазы болуп батасын берип ошенткен экен абдулла амырдын уулу амир ааздын уулу ата менен баладан аллах таала ыраазы болсун бул кишилер пайгамбарыбыздын сахабалары болгон айтып атат мухаммад пайгамбарыбыз дейт жаман адепсіз сөздерді эч качан емес еле дейді. Мұхаммад мухаммад орой терс адепсиз адамға жағымсыз сөздерді пайғамбар алейхисалам эч качан сүйлөгөн эмес ошондой эле адепсиз адамға жакпаган терс көрінген уят іштерді мухаммад пайгамбарыбыз өмірінде эч қылған емес. эмес ошо пайгамбарыбыздан үлгі алышыбыз керек жана ошондой эле пайгамбарыбыз айткан дейталбетте силердин эң жакшыңар кулк мүнөзүңөр жакшырагыңар дейт албетте силердин эң жакшыңар ким дейт кулк мүнөзүңөр жакшырагыңар дейт эми туугандар ошол үлгүнү үлгү бизге ким болот мухаммад пайгамбарыбыз болот мухаммад пайгамбарыбыздын сахабалары болот анан тиги молдо минтип атпайбы тиги молдо тигинтип атпайбы тиги тигинтип атпайбы деп биз молдолордон же башкадан үлгү алганга болбойт алар татыктуу эмес үлгү ала турганыбыз ким мухаммад пайгамбарыбыз пайгамбарыбыздын сахабаларынан үлгү алышыбыз керек башкабыз үлгү алганга татыктуу эмеспиз башкабыз эми жыйырма биринчи кылымда жашап аткан бир пендебиз ну аракет кылышыбыз керек бирок ошол үлгүгө мухаммад пайгамбарыбыз анын сахабалары татыктуу молдолор же башка татыктуу эмес биз ошого أول <متحدث> محمد صلى الله رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما <متحدث> من شيء أثقل <متحدث> في أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة من خصن الخلق وإن الله يبغض الفاقش الباضي. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. أبي андан ал кишиден аллах таала разы болсун айтып атат албетте дейт пайгамбар алейхисалам айтты дейт ошол кыямат күнү болгондо кыяматта аллах таала ошо сооп менен күнөөнү иштерди таразага тартканда кыямат күнүндө ошол ыймандуу адамдын мусулман адамдын момун адамдын эң бир таразада эң бир оор боло турган нерсеси андан оор нерсе жок ал оор боло турган эң бир таразанын оң жагында жакшы иштерде соопто оң боло турган нерсе эмне дептир пайгамбарыбыз бул эң жакшы кулук мүнөз дептир эң жакшы кулук мүнөз бул ошол кулук мүнөздүн жакшылыгы дагы өтө бир оор кыяматта оор сооптордон болот экен да эң бир мындан ашкан таразанын оң жагын баса турган сооп иштер болбойт екен. эң оору ошол эмне кулк мүнөздүн жакшылыгы құлық мүнөзү жакшы адамдар гана ошол таразада салмагы аябай оор болот экен албетте алла таала дептир пайгамбарыбыз жаман көрөт орой адепсиз уят сөздөрдү сүйлеген оозу тыйылбаган адепсиз ырларды ырдаган жалаң эле ошол адепсиз уят сөздөрдү сүйлөгөн адамды пайгамбарыбыз эмне дептир алла таала жаман көрөт дептир ошого туугандар албетте бұл айтылған хадистер аяттар біріншіден өзіме сабақ болсын. анан кейін сиздерге егерді адамдың илими болсын, адамдың байлығы болсын, адамдың болсын. болсын, адамдың кадыр болсын, болсын, бірок құлық мүнөзү начар болса, ал ошол тез эле қадыр барқын кетіріп кетирип коет ә, адамдын ілімі болған күндө дагы байлығы болгон күндө дагы кулк мүнөзү болбосо болбойт бол ошоға аллах тааладан керек Ә, құлық мүнөзүбүздү аллах таала оңдосын, ұрық тукумубуздукун құндағы оңдосын бұл құлық мүнөз деген нерсе адеп ахлак ә, адамгершілік деген нәрсе, бұл ең ыйык тұратта да өтө жакшы алла таала да жақсы көрөт пайғамбарымыз да жакшы көрген, ел дағы жакшы көрөт эгерде ілімің болсын байлығың болсын билігің болсын терс мүнөздө орой болсаң, қоямын эми менен барып учурашып же болбосо анын тамагын ичпей деле тынч эле жүрөйүнчү деп адамдар сизден качат ошого кулк мүнөзүбүздү эмне оңдошубузду кудайдан суранышыбыз керек кудай таалам иншалла баардыгыбызга сиздерге биздерге баардыгыбызга эмне ошол кулк мүнөзүбүздү жакшы болушун кудай таалам иншалла насип кылсын кудай таалам берсин дагы ошол пайгамбарыбыздын хадистерине токтоло кете токтоло турган болсок Ve Nabi Hurayet'e radıyallahu anh'u kala suyla Resulullah, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anaktari ma, ma, ma yudhilun al cennete kala takva, takva ve husnul huluk ve suyla anaktari ma yudhilun nasa an nara fe kala al fam vel farci Abu Hurayra degen paygambarızın ulu sakavalarından bulgun e, e, agişiden Allah razı olsun ayet-i пайгамбарыбыз дейтдан адамдар сұрашты дейді, пайгамбарыбыз сұралды дейт адамдар тұр да пайгамбарыбыздан адамдар қайсы себептен қайсы иш арқылы қайсы бир себеп қайсы қылған ишибиз үшін адамдар көбірек бейішке кирет деп пайгамбарыбыздан сурашыптыр да пайгамбарыбыз айтыптыр тақуалла алладан қорққандар көрүнө дағы көмөө дагы көмүскө дагы эл барда дагы жокто дагы кудай көрүп турат деп ошол кудайдан корккондор Құдайдан қорқып, арам оқат жевегендер. пара албағандар, коррупцияга барбағандар. адал оқат менен жашағандар. Құдайдан коркуп таза жүргөндөр ушулар не дептір? Бейішке кирет дептір. жана дагы ошол кулк мүнөзү жакшылар кулк мүнөзү ошол керлер мээримдүүлөр ақ пейилдер көң берешендер көңүлдөр берешендер деп тұр дептир Дағы сұралып сұрашып тұр пайғамбарымыздан а эмне себептен қайсы иш аркылуу ошол адамдар ошол тозокко кирет деп сурашканда эмне дептир пайгамбарыбыз ошол кайсы себептен тозок адамдардын көбү кирет дегенде пайгамбарыбыз айтыптыр ошол ооз дептир ооз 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 менен ушак айткандар жалган сүйлөгөндөр кудайга шерк келтиргендер кудай тааламын динин сөккөндөр пайгамбарды сөккөндөр куранды сөккөндөр мындай бир балит ооздор ушак сүйлөгөндөр гыйбат кылган адамдардын жүрөгүн ооруткандар жана башкалар деп айтыптыр ал фарж жана ошондой эле зына иштерин никесиз иштерди кылгандар сойкулук қылғандар некесіз ішке аяғы суюктукка барғандар. ошо некесіз ишке барғандардың бардығы ошол эмне тозокко ушул себептен кирет дептир мына туугандар мисалы эми кыргызстанда айта турган болсок биз мисалы баланчаны чыгаргын баланча кетсин же баланча түрмөдөн чыксын деп плащадага чыгып кыйкыра турган болсок мына европа өлкөлөрүндө азыр илим техника өнүккөн акча проблема эмес үй проблема эмес машина проблема емес эми болсо болгондур бирок бизчелик эмес бирок ошол адам баласы динсиздиктен ушундай айбан болуп кетет экен аякта эмне площадтарга чыгып алып эркек эркек үйлөнгөнгө уруксаат бергиле аял аял үйлөнгөнгө уруксат бергиле деп ошол адамдык бир чектен чыгып айбан сыпатына да түшүп кетип атышат да алла таала куранда ачык эле айткан ыймансыздар каафырлар булар айбан сыяктуу деген балким андан да жаманыраак деген булардын көздөрү бар ақиқатты көрбөйт тилдери бар ақиқатты сүйлөбөйт жүрөктөрү ақиқатты түшүнбөйт Бұлар айбан сыяктуу деген балким андан да жаманырақ деген да ошого туугандар иман болбосо адамда адамда дин болбосо кудайдан коркуу болбосо адам баласы ошол ә, айбан сыфатына түшүп кетет экен да ошого аллах таала урук тукумубузду оңдосун кыргызстаныбызды оңдосун дүнүйөдө элди оңдосун мына жақында құдайым қабыл кылсын ажыға барып келдік қырғызстаннан үч миң жүз жүз адам барды буркурап боздоп құдайым қабыл кылсын арафатта дуа қылдық ошол эми алла таала иншалла өзү қабыл қылсын ошо күн батып баратканда мен ушунчалык жүрөгүм ооруду ушу бир дагы бир эки үч саат арафат ушу күн батпай турса себеби арафатта ошол пешим окугандан кийин шам окуганга чейин арафатта туруу убактысы дубалар кабыл болот ошон ошол жерде ушу күн батып баратканда менин жүрөгүм аябай ооруду да дагы бир эки үч саат күн батпай кое турса жакшы болот эле деп буркурап боздоп дуба кылдык аксакалдар ыйлады эл жерибизге кудай тынчтык берсин урук тукумубуздан бир дагы каафыр чыкпасын бир дагы сойку чыкпасын бир дагы алкаш чыкпасын урук тукумубуздан ошол жакшы адамдар чыксын жаман адамдар чыкпасын кыргызстаныбызды оңдо дүнүйөбүздү оңдо акыретибизди оңдо жер бетинде бузукучулук болбосун баары тынчтык болсун жакшылык болсун деген максатта буркурап боздоп дуба кылдык кудай таалам иншошол дубаларыбызды кабыл кылсын эми ошол бул темабыздын уландысын эмки көрсөтүүбүздө улантабыз кудай таалам сиздерден да ыраазы болсун бизден да разы болсун да алла таалам эки дүйнө бизди ыраазы кылсын бизден ыраазы да болсун өзүбүзгө у бирөөгө бірі... уруктугубузгада жамандык көргөзбөсүн эч качан бирөөлөргө кор кылбасын зар кылбасын Құдай таалам өзүнөн башка эч кимге муктаж кылбасын өзүнөн башка қор кимге зар кылбасын құдай таалам өзүбүздү дагы урук тукумубузду даг кыяматка чейин иншаалла эки азиз қылсын, жакшылыктарын берсін Құдай таалам